Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 6-март 2025-жыл. Сиздерге өтө дагы бир жакшы, пайдалуу видео чыгарабыз. Жаз келип, буюрса, жер семирткичтерди чыгарабыз. Баасын билиш керек эле, быйылкы баасы кандай болду дегендер бар да, мисалы, ошолорго буюрса бул видеобуз ушул жер семирткичтер боюнча: аммофос, күл дары, азот, мочевина, диаммофоска деген дарыларды баардыгын чыгарабыз. Бирден лайкты басып коюңуздар, ушул биздин Байкези каналга сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге пайдалуу, кызыктуу видеолорду биз ар дайым чыгарып турабыз. Адрести айта кетели биз. Мына, туугандар, бул жер Ноокаттын так центри. Ошол айлампадан эле бир 100 метр жүрсөңүздөр, мына ушул жолдун оң жагында Райпо деген жер бар, туугандар. Бул жерди баарыңыздар жакшы билесиздер. Ал эми бул жака кетсеңиздер, ушул Кызыл тарапка кетет буюрса, Кызыл Баткен. Ошол айлампадан эле бир 100 метр бул жака өтсөңүздөр, мына жолдун оң жагында ушул Райпо деген жер. Бул жерди баарыңыздар жакшы билсеңиздер керек. Мына ушул баратага киресиздер буюрса. Ушул баратадан кирсеңиздер, мына ушул жерде ошол барата ачык болуп турат. Складта дарылардын баардык түрү бар. Бисмилла деп. О, машалла, келгенде эле бул азот экен, Өзбекстандыкы. Быйыл 2025, жаңы чыгыптыр. Бул болсо Казакстандын күл дарысы. Так, бунун ачыгы мына болду экен, кара цвет. Суперфосфат, бул карбамид, мочевина. Мына, туугандар, бул ошол азыркы Өзбекстандын азот ачыгы. Мына бул селитра, бул эң күчтүү дары. Мына ушул диаммофоска деген. Бул жерде беш кыл элемент бар: бир, эки, үч, төрт, беш. Бул жерде азот бар, мочевина бар, күл дарысы бар, аммофос, калий, беш алты кыл дарынын чогултуп, бир капка даярдап койгон, туугандар. Ушул диаммофоска деген, бул российский дары. Бунун мына окшогон кызгычыраак цвети бар, ал эми мына окшогон молочный цвети дагы бар. Экөө бир фирма, проценти дагы баардыгы бир: 10, 26, 26 деген. Бул Казакстандын аммофосу, бул Казакстандын аммофосу. Эми силерге эң кызык болгон бааларын айтсак, күл дарыбыздын ценасы 17,5 сомдон, туугандар. Ошондо бир мүшөгү 875 сом болот бул. Ал эми кийинки карбамид, мочевина, российский, бул 37 сомдон. Ошондо бир мүшөгү 1850 сом болот. Кийинки азот, Өзбекстандыкы, туугандар, бул бүгүн жаңы келди. Бунун чыккан числосу 27-февралда чыгыптыр, быйыл 2025-жыл, жаңы, туугандар бул. Бунун баасы 25 сомдон. Ошондо бир мүшөгү 1250 сом болот. Ал эми кийинки мына эң универсальный, эң күчтүү дарыбыз диаммофоска деген дары 50 сомдон, туугандар. Ошондо бул бир мүшөгү 2500 болот. Мына экөө тең бир, калаң будан, калаң будан, экөө тең 2500 сомдон бир мүшөгү. Ошондо 1 килограммы 50 сом болот. Мына кийинки Казакстандын аммофосу 46 сомдон. Ошондо бир мүшөгү 2300 сом болот. Мына, туугандар, бул жерде издеген дарыңыздар чыгат буюрса, келе бересиздер. Баардыгы жаңы дарылар, эч кандай срогу өткөн эмес булар. Адрести айттык, туугандар. Беш кыл дары бар: азот, мочевина, диаммофоска, аммофос, күл дары. Анан доставкасы боюнча мына. Жакын ортого доставкасы бар, ал эми алысыраак болгон болсо, доставкасын дагы сүйлөшөбүз. Дагы ушундай рекламаларыңыздар болсо, бизге кайрылсаңыздар болот, биз ар дайым чыгарганга даярбыз. Бул дарылардын эгасынын номерин экран бетине калтырабыз. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун, туугандар. Мына ушинтип биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Мына, туугандар, бир да тартып коелу, мына.